Кадырым гана бийик врачмын. Кары жашты тең карап, доктурдун оор жумушу. Чекеден кара терди алат. А сен аким кыргыздын керегине бер жарап, айылдарсыз да калса да уялбайсыңар жер карап. Азыр акимдер элди бакпастан, акимдердин эл багат. Батадан өсөт эр деле, жамгырдан өсөт жер деле, экөөбүз тең салымды кошчуларбыз той жергеме. А мен алтын колдуу дой врачмын, караган дарттуу пендеге, туусу болуп той кыргыздын турган кезим термеле. А сен болсоң акимим, турасың го шердене. Айылдар жыргап кеткенсип, эң аким жылмаңдайсың эмнеле. О калкым, жылмаңдайсың дейт эмнеле, мен айла жоктон күлөмүн. Доктурлардын бүгүнкү дооматынан күйөмүн. Сыркоолоп калсам, мен деле сага барып жүрөмүн. Күттүрүп коюп элдерди шашпай чай ичкениңе күбөмүн. Акчасы барды карайсың, акчасы жокту талайсың. Таанышы барды карайсың, таанышы жоктуң талайсың. Койсоң бир болоң элди аяп, ооругандар көбөйдү, шабайсуу жер таяп. Аким болуш оңойбу, менден да далай терди алат. Жаз жарыш, күзү күрөш деп күжүрмөн элдиң жер багат. Сенделип кетпең анча эле, сеян сайын пул берген ошол мен эмес, сенин эл багат. Мен ак халатчан периште, эмнегең аны той танасың? Мен айыктырып той жүрөмүн адамдардын той жарасын. Оолугасың акимим, сен оорусаң кимге барасың? Жок жерден жала жабасың, жок жерден күнөө тагасың. Ак кишини каралоо башынан сенин адатың. Мен алгандардан эмесмин адамдардын той парасын. Айыкканына сүйүнүп, ооруканадан чыгышып берип атсаң аласың. Өлчөмдүң айлык 7000, бирок өлүмдөн сактоо кесибим. Ажалдан сактоо кесибим, бирок айлыгым болсо 7000. Мен гана ачып беремин ден соолуктун эшигин. Экөөбүз тең жейли турмуштой жемишин, көрөлү жашоо жеңишин. Сен мен менен мамилеңди той жакшыла, тартпайсың оору кейишин. Жаба берсең той жаланы, жарадароо болсоң карабайма, анда жаннаттан болсун бейишиң. О мен тартпайын оору кейишин, сага да Кудайым берсин бейишин. Унутуп калган окшойсуң доктур Гиппократтын девизин. Өткөндө жакындарым оорушту, бейтапканагаң алып барсам, доктурлар менин тоорушту. Ил албай калып энчисин заматтан өгөй болушту. Колу сынып келгенге булар тайлал хот берип коюшту. Ичиң ооруп келгенге ичкин деп берет анальгин. Жүрөгүң ооруп келгенге жуткун деп берет анальгин. Башың ооруп келгенге баары бир берет анальгин. Анальгинден айткылаңа ыкмак элеңи анан ким? Түшүрүп жүрөк толтосун, жалай адамдын уктум онтосун. Азыр дарынын баары химияңа көрөң, ичкиле койдун шорпосун. Ой, азыр оорулуу врач көбөйдү, азыр ооругандан да коркосуң. Доктурларга ой ушинтип дооматты коет ар качан. Анальгин жазып берем да, акчаңдың аяп сен өзүң кымбаттарың албасаң. Эчтекеңе жакпай чоңдоргоңа, эмкиде димедрол жазып эс албасаң. Кабинетиңен чыкпайсың, казы жеп күндүң уктайсың, карапайым дыйкандар кайгысын айтсаң укпайсың. Коррупцияга малынып казынага ыктайсың, бөлкө жеп күндүң уктайсың, бөлмөңөн такыр чыкпайсың. Басынтасың доялсызды, байкуштун зарын укпайсың. Бирок депутат келсе дой жүгүрүп, оозуң кулакка жетет сүйүнүп, кошамат кылып ыктайсың. Сен сөз укпай моюн толгосоң, тойгузайынбы тойбосоң, зыян тартып каласың, мендей врачтар менен ойносоң. Эмкиде түшүп калсаң дой колума, операциялап сойбосом. Өкмөттөкүлөр тыңсынат, булардын өттөрүн алып койбосун. Кагылайын калайык, мен бүгүн жеттим бир максат учуна. Бир байкем эле кыйкырат, ошол жанашкан ошол кушуна. Жана димедрол дегенде врач берип салчың ушуган. Аким менен айтышкан, мен бүгүн жолуктум окшойт көк бетке. Дароо элең айып табылса дардаңдап бүгүн кеп кетпе. Ой, эл башкарыш оңойбу, иштеп көрчүң өкмөттө. Өкмөт сен үчүн эмне кылды эмес, сен эмне кылдың эң өкмөткө. Кагылайын докторум, кагылайын чечегим, дипломду сатып алып иштеген сендей доктурдун көрдүм неченин. Сен билбейт делең окшойсуң ошол өтүмдүн кайдан экенин. Айтыш бир гана болсоң, көрүп кет, дем күчүңдү дой берип кет. Байкемен эртең ишке дой чыкканда бир дарылап коёюн, эртең мага келип кет. Эме эсиме эсиңе гана келбей жатасың. Биз медакадемиянын өзүндө 10-15 жыл окуйбуз, толтуруп билим запасын. Сен өзүңдүкүн дой билбейсиң, өзгөдөн айып издейсиң. Кабаттап байлык басасың, алтын күмүштү мыңдай кой, мөңгүдөн бери сатасың. Байлыгыңды дой чет элдин банктарына катасың. Чубалган кезде кылмышың, чет элди көздөй качасың. Шайманым колгоң алсамбы, Чанаштай болгон курсагын ушул жерде жарсамбы? Калктын жегендей акысын кутурганы мындай чоңдорду. Э, калкым, кулкунун алып эс алсам бей. Менчиктеп имараткана салган киши көп, бирок мектеп салгандай киши жок, баня салган киши көп, больница салган киши жок. Өкмөттөн иштейт сендейлер, өлкө менен иши жок. Шаймандарыбыз жетишсиз, кулак салбайсың кем десем. Биздики союздан калган имарат, аны кайрадан салып жөндөсөң, көбөйө берет бейтаптар. Көңүлүңдү дой бөлбөсөң, алсыздап ооругандардын абалын сурап келбесең, камсыздарылангын деп бюджеттен акча бөлбөсөң, медицина кайдан дой өнүксүн? Техниканы жаңылап, заманбап кылып бербесең. Бюджетибиз дефицит, бейтапкана салайын десем, акча жок. Жардам сурап фондтордон барайын десем, акча жок. Бул жериңен кошулам. Биз дубалдарды көп салып, жол салгандың унуттук. Айылдан кечүүңө аламган ой салгандың унуттук. Чайхананы көп салып, дарсхананы унуттук. Мечиттерди көп салып, мектептердин унуттук. Эртең токтом кылып жазбасам, долбоор бир кылам, унуттук. Кагылайын, көпчүлүк адамдын баарын оорубай, мынабу доктурлардын баарысы банкрот болуп калса экен. Адамдардын баарысын оорукананын жапса экен. Адамдардын баарысы бир гана роддомго гана барса экен. Баарыңарга Кудайым ден соолукту берсе экен. Ден соолук деген аманат, алмашкыс кымбат нерсе экен. Агайым, эл журт, туугандар, эй, бир гана айтышка гана келсе экен. Кыргызым, такыр оорубай, бир гана концертке гана келсе экен.